Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху, урматтуу мусулман бир туугандарым. Мына ушинтип мен өткөн жумада айткан болчумун силерге, 20 адамга чейин, маркумга чейин жазсаңыздар болот деп. Буюрса, азыр 20 маркумдун атын атамакчымын ар бириңиздерге. Канча список болсо, ошолордун баардыгын, иншалла, куран сообун багыштайбыз. Так, азыр бул жактан жогоруга чыгып таап келейин. Көп болуп кетиптир. Иншалла, акырындан бүтүрөбүз. Бир аз күтүп туруңуздар, азыр баштайбыз. Орозоңуздар кабыл болсун. Туткан орозоңуздар Аллах Таалам кабыл кылган болсун. Так. Аз эле калды. Дагы бар экен. Чындап эле ушунча көп болдубу, э? Ооба, негизинен 1228 катталуучу бар экен бул жакта, группада. Так. Так, бул жактан числосу. Таптым. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Амин رب العالمين. Эй Аллахым, эй Аллахым, эй Аллахым. Окулган Куран хатымдын соңун, эй Аллахым, баардык пайгамбарларга, Адам алейхиссаламдан баштап өтүп кеткен жами өткөн акыркы пайгамбарга чейинки болгон баардык пайгамбарларга, алардын рухтарына, эй Аллахым, Куран соңун багыштадык, эй Аллахым. Жана ошондой эле алардын өммөттөрүнө, сахабаларына, эй Аллахым, таба табииндерге, таба табииндерге баардыгына, эй Аллахым. Айтор, кабырда Куранга муктаж болуп жаткан, соопко муктаж болгон ар бир мусулман бир тууганыбызга Куран соңун багыштадык, эй Аллахым. Жана ошондой эле ушул видеону көрүп аткан мусулман бир тууганымдын ар бир тилегиндеги болгон ой максатындагы мархумга Куран соңун багыштадык, эй Аллахым. Жана ошондой эле алардын катарында Жумабай кызы Акмарал, Мамат уулу Токур, Зикиров Жаныбек, Парман кызы Үмүт, Мамыт уулу Бакир, Сайпидин уулу Мыктыбек, Токур уулу Абдимиталип, Абсатар кызы Гүлзада, Бердикул кызы Гүлбарчын, Абсатар кызы Анипа, Айдарали уулу Жумабай, Майрамбек кызы Мирзада, Өмүр Хамза Дурал, Арстан уулу Чыңгыз, Нурбай кызы Нурсулуу, Карасат баласы Дамирбек, Токторбай уулу Ысмайыл, Эркебай уулу Арзыбай, Жоро уулу Жумабай, Сиражидин уулу Эрнист, Ырысбек уулу Адилет, Бердияр кызы Адалат, Барктабаз кызы Рая, Тезекбай кызы Жибек, Касым баласы Барктабаз, Кулуке уулу Исагүл, Кодорбай баласы Кулуке, Алымкул кызы Сайраке, Исак баласы Султан, Келдике кызы Рапия, Сапарбек уулу Мансурбек, Исагул баласы Токтобек, Берди кыз Макамбай уулу Канатбек, Тагай кызы Баринса, Тагай уулу Саби, Акматкул уулу Жолдошбай, Алдос уулу Акматкул, Ысмайыл уулу Абдулазизбек, Касымалы уулу Чалый, Зарыпбек уулу Жыргалбек, Бузурманкул кызы Кеңешбүбү, Абдижалил кызы Мадина, Турдубай уулу Бейшекадыр, Бейшекадыр уулу Абдужалил, Курманбек уулу Мойдун Али, Токтосун уулу Толкунбек, Жакып уулу Турганбек, Ишен кызы Жумагүл, Райымбек уулу Имаш, Сооронбай кызы Азимкан, Асия Калыбекова. Майлык уулу Карыпбек, Байгашка уулу Дөөлөтбек, Жакып уулу Асылбек, Малик уулу Абдурасул, Абдурасул уулу Омарбек, Абдурасул уулу Баратали. Сталбек кызы Сезим, Абдижалил кызы Айжан, Чалый уулу Сөңгөлбек, Чалый кызы Бейшебүбү, Ырсаалы кызы Мансила, Мамбеталы уулу Бузурманкул, Бузурманкул кызы Нурила, Жетибай кызы Капарбек, Жетибай уулу Керээс, Ырайым уулу Мухамбет, Элчибек уулу Сабирбек, Жусупбай уулу Элчибек, Элчибек кызы Азиза, Элчибек кызы Назира, Элчибек уулу Кылыч, Султанбек уулу Уларбек, Зулу уулу Бекболот, Суранчы кызы Гүлсүн, Суранчы кызы Орунбу, Суранчы кызы Токтокан, Суранчы кызы Аксатан, Төлөнбай уулу Камбарали, Манап уулу Муса. Байымбет уулу Жоробай, Жоробай уулу Төрөбай, Жоробай кызы Айнуска, Байымбет уулу Жумабай, Акимжан кызы Махабат, Маматкул кызы Малика, Ханкелдиева Шарапат, Эсенкул уулу Жаныбек, Токсонбай кызы Лайли, Камчыбек уулу Зулпу, Алайчы кызы Гүлбара, Зулпу уулу Мурадыл, Абдырайым уулу Нышанбай, Мамасали уулу Базарбек, Асан уулу Абдыпайыз, Казак кызы Гүлбарчын, Кадырбай кызы Гүлзара, Ажырбек уулу Сыргак, Сасыкбай уулу Бөлөкбай, Бектемир кызы Турсунбүбү, Казакбай кызы Батый, Солтонкул баласы Үмөтакун, Солтонкул баласы Мадемил, Мамбеталы кызы Орозокан, Талил кызы Калича, Үмөтакун кызы Сабира, Үмөтакун уулу Жусуп, Үмөтакун уулу Арон, Бектемир кызы Турдубүбү, Арон уулу Асаналы, Ыбрайым Акун кызы Россия, Молдокадыр баласы Сатарбек, Сатарбек баласы Бердибек, Сатарбек баласы Эсенгелди, Сатарбек баласы Туйгунбек, Исабек баласы Карыбай, Карыбай кызы Жаңылбүбү, Карыбай баласы Турусбек, Абдычапар баласы Токтогул, Сыдык кызы Жумагул. Байымбет уулу Жоробай, Турдукул уулу Байымбет, Калмырза уулу Турдукул, Алданазар уулу Калмырза, Токтомуш уулу Алданазар, Абды уулу Беки. Садыров Аскар, Султан уулу Аттокур, Бурхан кызы Эже кыз, Бурхан уулу Пархидин, Бурхан уулу Асан, Бурхан уулу Зиров, Пархидин кызы Гүлзара, Пархидин кызы Жумагүл, Пархидин кызы Жумагүл, Асан кызы Малууда, Гуяс уулу Аброр, Зиядин кызы Маскура, Орозбай уулу Осмонали, Орозбай кызы Тоту, Өмүрзак кызы Урмат, Абдылабай кызы Назгүл, Ахунбай уулу Жумабай, Нурмамат уулу Кубаныч, Нурмамат уулу Нурбек, Бахадыр уулу Исламбек, Манас уулу Мырзабек, Эгемберди уулу Орозбай, Байымбет кызы Тиллакан, Байымбет кызы Зиракан, Байымбет уулу Капар, Байымбет уулу Кошоали, Байым уулу Токо, Байымбет уулу Жоробай, Байымбет уулу Кааматбек, Байымбет уулу Жумабай, Турдугул уулу Байымбет, Көчөрбай кызы Аманбү, Турдугул кызы Наски, Турдугул кызы Айымкыз, Турдугул кызы Разия, Калмырза уулу Турдугул, Калмырза уулу Ботокара, Калмырза уулу Зикир, Калмырза уулу Абдикарим, Калмырза уулу Балта, Калмырза кызы Сарагүл, Калмырза кызы Калча, Калмырза кызы Маалим, Калмырза кызы Даанагүл, Ботокара уулу Маматкирим, Ботокара кызы Райкан, Алтынбай кызы Тангүлү, Полот уулу Кылыч, Полот уулу Исабек, Кылыч уулу Эмирлан, Абакир баласы Алмазбек, Абакир баласы Абдыбек, Абакир кызы Алмабүбү, Каракойчу баласы Замир, Абдыгазы баласы Шергазы, Шергазы баласы Муханбет, Молдаяр баласы Оскон Аалы, Өскөн Аалы баласы Абыл, Айырбек кызы Телегей, Эши уулу Кадыр, Матысман кызы Калбы, Акмат кызы Бактыгүл, Шарип уулу Гыяз, Үсөн уулу Жээнказы, Адыл уулу Зайырбек, Зайырбек уулу Айнура, Жээнказы кызы Канышай, Жээнказы уулу Кылычбек, Абдырахман кызы Гүлмира, Гаипова Саламат, Аманжол кызы Бакыт, Мурзакарим уулу Кошбек, Жакыпбек кызы Зарипа, Аматбай уулу Сагынбек, Кочкорбай уулу Чочунбай, Кочкорбай уулу Дүйшеке, Кочкорбай кызы Жамира, Чочунбай уулу Орунбай, Чочунбай кызы Сайкал, Чочунбай кызы Анар, Таштанбек уулу Тилек, Орок уулу Таштанбек, Самсали уулу Марат, Казыбек кызы Алтынай, Эргеш уулу Акун, Эгемкул уулу Эргеш, Чокобай кызы Кайры, Абдыкадыр уулу Ташкул, Кубан уулу Азамат, Акун уулу Аттокур, Саргалча кызы Бурабия, Жумабек уулу Бактөөлөт, Аскар уулу Оргубай, Ызак кызы Зайнаш, Орозбек уулу Казак, Нышанбай уулу Апатай, Бердибек уулу Асан, Аширова Мукадас Мамасалиева, Кенжалы уулу Жуман, Кушпак кызы Урунса, Жунусов Илгиз, Домин уулу Дамин уулу Көчөр, Мамат кызы Батма, Көчөр уулу Болот, Болот уулу Абдыжалил, Жолдошбай кызы Салия, Максут уулу Махмуд, Матмуса уулу Эргеш, Көчкөн кызы Зыйнат, Болот кызы Урмат, Токторбай уулу Ысмайыл, Эргеш кызы Анаргүл, Ысмайыл уулу Абдылазиз, Салыжан уулу Шухрат, Абдулла уулу Ашим, Бөрүбай уулу Нышан, Жумалы уулу Каныкей, Сати уулу Ысак, Жума уулу Сати, Досмат кызы Шанигүл, Чолдон уулу Жумалы, Сыман уулу Абдыгапар, Тажыбай уулу Чубак ажы, Ысак уулу Ахматжан, Жанузак уулу Калигазы, Токторбай уулу Исмайыл, Эргеш кызы Анаргүл, Ысм Мариям, Сыман уулу Абдыгапар, Максымбек уулу Расул, Рахатбек уулу Азамат, Сулайман уулу Жумагүл, Аман кызы Зууракан, Алымжан уулу Сабыр, Касымалы баласы Сарман, Касымалы баласы Асыранбек, Касымалы баласы Мундуз, Касымалы кызы Асылкан, Исак кызы Кант, Эсенкан баласы Белек, Белек баласы Мурадил, Белек баласы Мирбек, Мундуз баласы Дастан, Үрүстөнбек кызы Жүрсүн, Аманбай уулу Жээналы, Үсүп кызы Жамал, Үсүп уулу Бакытбек, Абдулла уулу Рафхат, Рафхат уулу Кочуш, Рафхат уулу Абдылгазиз, Рысбек кызы Эльмира, Абылгазиз уулу Саламат, Абдырашид кызы Нурайым, Рахман уулу Тургунбек, Жумабек уулу Самат, Ашим уулу Саттар, Саттар уулу Ысман, Ысман уулу Абдыжапар, Ысман кызы Зульфия, Абдыжалил, Абдулазиз кызы Айпери, Абдурахман уулу Асан, Абдурахман уулу Үсөн, Асан уулу Кушпак, Асан уулу Садир, Таваккал кызы Буайша, Кушпак уулу Үсөн, Кушпак кызы Үпөл, Сүйүнбай кызы Салия, Дамин уулу Таваккал, Таваккал уулу Манапкарим. Асан кызы Адалат, Асан кызы Райкан, Сүйүнбай кызы Кундуз, Закирбай уулу Абдужалил, Закирбай кызы Саламат. Жаке уулу Кубат, Кубат уулу Нургазы, Нургазы уулу Рыскулбек, Нургазы уулу Эсенкул, Сыдыкбек уулу Абдыкадыр, Абдыкадыр уулу Тезекбай, Абдыкадыр кызы Татына, Абдыкадыр кызы Айнагүл, Абдыкадыр кызы Дарига, Чыңгыз кызы Сагынбүбү, Орозали кызы Сынай, Ашымбай уулу Эшенбек, Эшенбек уулу Урмат, Бексырга кызы Зуураш, Омор уулу Бексырга, Ырысаалы кызы Майрамкан, Бексырга кызы Зуураш, Бексырга кызы Жумагүл, Жаке кызы Жумабүбү, Кубат кызы Айнакан, Хашым уулу Садырбек, Жолдош уулу Эсенкул, Өмүралы кызы Бүбүшай, Арпачы уулу Барыктабас, Өмүралы кызы Чынар, Абдырайым кызы Сакил, Касым уулу Сайнидин, Орозбек кызы Сабира, Жыргалбек кызы Сияда, Камчыбек уулу Максат, Мусакун уулу Жыргалбек, Дүрбөлөң кызы Зинагүл, Такырбаш уулу Замир, Акмат уулу Жүрсүн, Акмат уулу Өмүрбек, Желденбай уулу Талант, Жылкыбай уулу Автандил, Акмат уулу Дүрбөлөң, Бекмурат уулу Талантбек, Надырбек уулу Касымалы, Акмат кызы Гүлайша, Сайтмурас кызы Райхан, Самак уулу Марис, Имамидин уулу Шерзат, Бекмырза кызы Нурайым, Мариям Абдиев Болот, Бекболот уулу Үсөн, Жумабай уулу Абдыразак, Абдыразак уулу Нурмат, Нурмат уулу Абдилда, Нурмат кызы Мисират, Элчибек уулу Рамиз, Матибаев Рахимбай, Кудайбердиева Айхан, Кудайбердиева Айхан, Тилеп уулу Токтогазы, Турган уулу Манас, Дадакбай уулу Турган, Жакып кызы Урпуян, Иса уулу Абдыласым, Үсөнбай кызы Жумакан, Турган кызы Бурханбүбү, Акмат уулу Кармыш, Сейдибакас уулу Жолдошалы, Абыш уулу Мухамбет, Кадыр уулу Темирбек, Ибрай кызы Турсун, Иманали кызы Калия, Өмүралы кызы Жумакан, Темирбек уулу Болотбек, Темирбек уулу Алмазбек, Чулум уулу Бейшекадыр, Мурзали кызы Эркин, Нурмамат уулу Ильязбек, Өмүрали уулу Нурмамат, Абсатар уулу Абдикерим, Касмакун уулу Алымжан, Алымжан уулу Токтобек, Алымжан уулу Төлөн, Дордогой уулу Касмакун, Кадырбек кызы Гүлай, Жеңишбек кызы Анара, Соке уулу Курмаш, Соке уулу Курмаш, Оторбай кызы Алый, Курмаш кызы Кенжекан, Курмаш кызы Тубаркул, Асаналы уулу Оторбай, Мусуралы кызы Саадат, Курмаш уулу Дүйшөбек, Курмаш уулу Дүйшөналы. Тойгонбай уулу Жаныш, Насир уулу Тойгонбай, Масабир уулу Жанышбек, Ажимат уулу Ташболот, Ташболот уулу Бекболот, Биялиев Карыпбек, Карыпбек уулу Бактыбек. Наркул кызы Жамиляхан, Койчубек уулу Замирбек, Русланбек уулу Нуржанат, Масалбек кызы Гүлмира, Райымберди уулу Алмаз, Масалбек уулу Райымберди, Омурбек уулу Талайбек. Токсунбай уулу Турапбай, Турапбай уулу Жыргалбай, Турапбай уулу Жаанбай, Кыргыз кызы Рая, Асан кызы Фронт, Жаанбай кызы Дамира, Жаанбай уулдары Каныбек, Замирбек, Жыргалбай уулу Камчыбек, Каныбек уулу Алмаз, Максыт уулу Манап. Суеркул кызы Калия, Түнкатар кызы Төлөбүбү, Жолдош кызы Сейнеш, Батаалы кызы Жумакан, Арпачы уулу Салморбек, Камчиева Кайрыкан, Сарбаев Айбек, Сейитмурат уулу Турарбек, Нурмухаммед кызы Нурулкан, Манап уулу Рахман, Мамат уулу Рахман, Жаркынбай уулу Садыр, Садыр уулу Камбар, Камбар уулу Каныбек, Садыр уулу Тимур, Алыкул кызы Дамира, Жапар кызы Дамира, Алыкул кызы Да, Жапар кызы Дамира, Сатабалды уулу Жеңиш, Артык кызы Алиман, Бекташ уулу Кемелбек, Мелис уулу Арген, Кудайберген уулу Калдырбек, Калдыбек, Анарбек уулу Максат. Юсупалиева Бубузия Жазипа, Койчуманов уулу Назарбек. Мамаев Абакир, Машаев Абакир, Машаева Марзия, Абакиров Абдыразак, Жоробаева Рапакан, Жоробаев Токо, Тезекбаев Кубатбек, Абакирова Канбаринса, Абакирова Амиракан, Абыкеев Абдираш, Мамбетова Гүлбаш, Мамбетова Гүлбар, Чийбылова Чолпонай, Чийбылов Төлөш, Жусупбекова Айгүл, Касымбекова Маматали, Эралиев Кудайберди. Шонко уулу Майрамкул, Шонко уулу Кемелбек, Орунбаев Акунбай, Орунбаева Ажар, Орунбаев Курманбек. Ташболот кызы Дилбархон, Кошманбай уулу Холмамат, Холмамат уулу Лутфулло, Холмамат уулу Хамтдилло, Молтой уулу Догдурбай, Бакаш кызы Айнижамал, Кукай кызы Сабира, Кукай кызы Жыргалбек, Келгенбай уулу Кубат, Маамыт кызы Бубу Сайра, Шарше уулу Жеңиш, Шарше уулу Байыш, Азыракун кызы Сайкал, Молтой уулу Тилек. Касым уулу Шамурза, Ысмайыл уулу Уланбек, Ысмайыл уулу Исраил, Өмүрбай уулу Токтомат, Шабдан кызы Сейнеп, Абдыжапар кызы Орозгүл, Ильяс кызы Калнуса, Ильяс уулу Марат. Бектанов Түмөнбай, Нажинов Майрамбек, Эрбото уулу Рыскул, Отунчу уулу Саалыбай, Саалыбай уулу Абдурасул, Калый кызы Бубай, Отунчу кызы Мырза, Акынаалы уулу Тургун, Сейтаалы кызы Касиет, Кубатбек уулу Баяман, Касым уулу Шамурза, Шамурза уулу Шарипали, Абдулазиз кызы Майсара, Жакып кызы Уулбек, Калыбек уулу Өзбек, Өзбек уулу Овозбек, Чоту кызы Мурасина, Токтоназар кызы Сарбияз, Чоту уулу Токон, Адам уулу Чоту, Касым уулу Жолболду, Анарбай уулу Бахадыр, Шамурза кызы Кундуз, Эргеш уулу Анарбай. Юсупова Басархон, Юсупов Чирмашбек, Хошимов Абдурасул Тешебай уулу, Хошимов Арзихон Тешебай кызы, Темирбаев Акбараи, Темирбаева Молмол, Кубатали кызы Гүлсана, Асылбек кызы Самара, Кубатали кызы Уялкан, Досмат уулу Кубаталы, Кубатали, Шеримат уулу Орозбек, Мурзалы уулу Асил, Ырыскелди кызы Саадат, Асил уулу Жолдабай, Асил уулу Өскөнбай, Орозбек уулу Бекен, Бекен уулу Айнур, Бекен уулу Алтынбек, Маатказы кызы Гүлнар, Нурланбек уулу Өмүркул, Нурланбек кызы Айзирек, Абдырахманов Бекназар, Бердибек Суксур Нусурат Ташбай Данияр, Таабалды кызы Ажар, Камал уулу Нурлан, Жолдош кызы Наргиза, Көлбаев Тагайберди, Айбашов Акын, Аллахым ыраазы болсун. Мурзакул уулу Буркан, Каратай уулу Маратбек, Абдырайым кызы Токтобүбү, Ормон кызы Мейиржан, Мурзакул уулу Айтопо, Сапар уулу Кылычбек, Сапар уулу Нааматбек, Мустап кызы Марипа, Абды уулу Сапар, Майлык кызы Сакун, Абды кызы Гүлбүбү. Кулуев Кудайберди, Төрөев Капыш, Самсалы кызы Гүлай, Молдобек уулу Акматбек, Улумкан уулу Азамат, Демесин кызы Гүлайша, Самсалы кызы Уулжан, Самсалы кызы Жибек, Молдобек уулу Калман, Мамат уулу Рахман, Айтиев Шеке, Бапан уулу Турдали, Ашимов Бакыт, Турганбаев Тынчтыкбек, Талант уулу Жылдызбек, Аттокуров Кылычбек, Анатай уулу Абдиманап, Акыбек уулу Алмасбек, Тыйта кызы Сайраке, Өмүрали уулу Сансызбай, Токтобек уулу Шаршемби, Токтобек уулу Тынчыбек, Токтобек уулу Мусабек, Рахманкул уулу Төрөкул, Кубат кызы Шарапат, Машрапбай кызы Барчыной, Машрапбай кызы Мамурахан, Рахматилла уулу Абдилаким, Камолдой уулу Жалолдин, Иногжон кызы Рисликхон, Абдиназаров Абдимухтар, Абдиназарова Мери, Умаров Тажимамат, Умарова Салима, Тажимамат уулу Абдыгапар, Аракеев Даниэль, Жунусов Илгиз, Токторубаев Бактыгүл, Токторубаев Жыргалбай, Жээнбаев Сарт, Насирова Базаракул, Сартов Шекербек, Сартова Рахима, Сартов Жапарбек, Сартов Кавказбек, Шекербек уулу Азамат, Турдукожоев Асанбек, Тешибай уулу Турдукул, Ныязалы кызы Гүлайым, Көчкөнова Абдилла, Турдукул кызы Гулипа, Мамажакып уулу Беделбай, Карим кызы Бубадат, Советбек уулу Жыргалбек, Сартай уулу Шакир, Маман кызы Асылкан, Эргеш уулу Малик. Ысмайыл кызы Касиет, Азимкул уулу Алибай, Азимкул кызы Эркил, Алибай уулу Жеңишбек, Биримкул уулу Төлөгөн, Биримкул кызы Айым Паша, Жекшенбек уулу Алмаз, Өмүралиев Сакабай ата. Мурадил уулу Шамил, Мурадил кызы Ырысбүбү, Тенди уулу Мурадил, Такырбаш уулу Раскул, Ороскул кызы Чачыкей, Раскул уулу Асылбек, Төрөбек кызы Касиет, Зекир уулу Таштемир, Таштемир уулу Жанибек, Эрнис кызы Азиза, Сыран уулу Сулайман, Токтосун уулу Турусбек, Нурлан уулу Кайрат, Жаныбек кызы Зиягүл, Аллах ыраазы болсун. Маман кызы Асилкан, Жакшылык кызы Назгүл, Намазбек кызы Шааркан, Сайып уулу Жумамат, Сайып уулу Казыбай, Кочор кызы Гүлайым, Сасыкбай уулу Тойгонбай, Мамыт кызы Турсунбү. Аданбай кызы Гүлмира, Абдыкерим уулу Алмазбек, Бектемир кызы Фарида, Казыбек уулу Бакир, Эрназар уулу Нуркалил, Жорок эзе Тургунбу Нуркалил уулу Садырбек Эргеш уулу Эрмамат Эрмамат уулу Замирбек Абдрахман кызы Толкун Алмазбек кызы Анара Изаралы уулу Жаныш Изаралы уулу Кеңешбек Изаралы кызы Айнаш Баймырза кызы Сыйнат Абдыналы кызы Мырзагул Изагалы уулу Бейше Акун кызы Турдукан Канжа уулу Мукаш Мукаш уулу Аттокур Ашырбай кызы Эркайым Момунжан кызы Аписакан Калбай уулу Мамажан Игазалы уулу Дүйшө Акай уулу Чуну Омар кызы Кайры Чуну кызы Бегайым Асилбек кызы Апел Маматкарим уулу Ашыр Акылбек уулу Нурбакыт Мурас кызы Мариям Малалбек кызы Бедел Мархамат уулу Өмүрзак Салморбек уулу Жылдызбек Качкынчы уулу Качкынбек Камчыбек Качкынчы уулу Камчыбек Кыдыр уулу Малдыбай Абдыкасым уулу Токтобөбө Бараш уулу Жалил ажы Суран кызы Жаркынбү Ахмат уулу Дастан Нурмамат кызы Айша Абдыкадыр уулу Кеңешбек Батырбек уулу Кутманбөбө Кутман Алы баласы Коко Коко уулу Токтосун Коко кызы Жаңылбөбө Курманалы Кыдыр кызы Батый Дастан кызы Замирбек Айылчы уулу Кадыралы Карыпбай кызы Сейнеп Сулайман баласы Касмакун Касмакун баласы Камчыбек Тилек баласы Нурбек Орозали кызы Кенжекан Айылчы кызы Айтбүбү Султанакун баласы Асек Галипа Салкын Базар баласы Асанбек Калдарбек кызы Мейман Дастан уулу Акылбек Орунбаев Акунбай Орунбаев Ажар Акунбаев Курманбек Аманали уулу Акбарали Смайыл уулу Таттыбай Ченкил кызы Перизат Таттыбай кызы Милия Таттыбай кызы Назиракан Мейманжан кызы Нурила Сопу кызы Ташыбек Съезбек уулу Таалайбек Кубат кызы Апал Кочкорбай уулу Шаршеке Хаджимуратов Кумарбай Хаджимуратова Чыныхан Багишова Карамат Хаджимуратов Максат Хаджимуратова Махават Байтоева Сатыбалды Алимбекова Өмүр Байтоев Мустапакул Кошонов Досалы Ногойбасов Нурбек. Искенбай уулу Тобокел Толалы кызы Турсун Омурбек уулу Ыймангазы Малай кызы Мария Ыймангазы уулу Кенжебек Ыймангазы уулу Айнура Такырбаш уулу Шайын Тобокел уулу Таштанбек Турдукожо уулу Омурбек Исагул кызы Шаки Поншиза уулу Анвар Муканбек кызы Жаңылкан Толалы уулу Балыкчы Мамат уулу Арын Балтабай кызы Түрдү Ашырбай кызы Эркайым Арын уулу Болотбек Болотбек уулу Эрнис Жабыке уулу Талайбек Кадыралы уулу Абдылмажин Турдалы кызы Калия Каныбек уулу Канатбек Какей уулу Жараш Жараш кызы Жамал Боту уулу Калыке Калыке уулу Нурдин Сейил Эргешбай кызы Гүлбайра Эргешбай кызы Таштемир Нурманбет кызы Кимсан Замирбек уулу Мирбек Тополоң уулу Абдихалил Кочкоров Абдихалил Кочкор уулу Барпы Беки уулу Кочкор, Орозо кызы Курбанбүбү, Жоро уулу Үсөн, Кыдыр кызы Назла, Өмүрзак кызы Бейшекан, Кадырбек уулу Эгемберди, Карыбек уулу Эргешбай, Карыбек уулу Моду, Караменде кызы Бурулкан, Курбанбеков Турдубай, Курбанбеков Равшанбек, Аятам Мамат, Аятам Мамат, Эргеш уулу Калдар, Сали уулу Дооран, Дооран уулу Исраил, Касымахун уулу Абдурахман, Райымжан кызы Камилахон, Асан уулу Бейшебай, Бейшебай уулу Ринат, Жумабай уулу Оморжан, Жаныбай кызы Торкун, Жоломан уулу Барпубек, Барпубек уулу Нурлан, Мамбет Алы кызы Зууракан, Ташыбек уулу Дүйшөбек, Ташыбек уулу Ишенбек, Ташыбек уулу Намазбек, Жумакадыр кызы Чынаркул, Мамат уулу Кадырбай, Кадырбай уулу Сабыржан, Ахун уулу Мурзали, Мурзали уулу Баянбек, Мурзали уулу Токтоали, Бурайила, Айылчы уулу Кубанычбек, Кубанычбек кызы Ырыскан, Бакир уулу Сайдимамат, Эшмат кызы Калима, Сайдимамат уулу Шарабидин, Таникул уулу Сасыкул, Эргеш кызы Шарапат, Сасыкул уулу Садирбек, Нышан кызы Айзада, Садирбек уулу Бейшенбек, Адылбек кызы Өмүркан, Файзы кызы Салия, Курбан кызы Касиет, Кызык Сыдык уулу Жоробек, Жоробек уулу Шайлообек, Жоробек уулу Тынчтык, Досалы уулу Бузурманкул, Флюкул кызы Фирюза, Флюкул кызы Фирюза, Зикир кызы Пашакан, Омор уулу Пазыл, Касым уулу Айылчы, Кудайберди кызы Кайырбү, Пазыл уулу Алтынбек, Пазыл уулу Сатарбек, Айылчы уулу Урматбек, Камчыбек уулу Иманбек, Айылчы уулу Кеңешбек, Токтогон уулу Нуруйла, Сапарбай уулу Аззам, Сапарбай уулу Жаныбек, Алпайыз уулу Амиражи, Жунус кызы Турдугул, Калыбек уулу Чубак, Иманкул уулу Замирбек, Муса уулу Алимбек, Сакык уулу Калыбек, Намаз уулу Алибай, Алибай кызы Калбү, Атабай уулу Иманкул, Абибилла уулу Эмилбек, Самат кызы Урулка, Ботогара кызы Пайза, Калим уулу Абдилажан, Идрис уулу Ырысбай, Идрис кызы Шарапат, Батырбек уулу Кадырбек, Кадырбек уулу Каныбек, Кадыркул уулу Авасбек, Ырыскан Бегимай Кыздаркан, Ырысбай кызы Галия, Идрис кызы Курбанбү, Мамат уулу Пырхан, Кадырбек уулу Алмазбек, Сабыр кызы Бурул, Кыязбек, Мастан. Жогоруда окулган бардык маркум аттарга Аллах Таалам иншаллах Таала соопторун бардыгын эселеп жеткирген болсун Аллах Таалам. Анткени биз азыр Рамазан айында турабыз. Аллах Таалам Рамазан айында кылып аткан иштерибизди балким миң миллион эсе көбөйтүп жаткандыр. Иншалла бул кылган жакшылыгыбыз дагы Аллах Тааламдын алдында миллиондогон эселеп маркумдарга сообу барган болсун иншалла. Баарыңыздарга Аллах Таалам ыраазы болгон болсун. Айта кетчү нерсе, жазып аткан маалда бул жактан албетте группага жаңы кошулгандар дагы бар. Алар дагы эгерде видеону аягына чейин көргөн болсо, анда айтып кетчү нерсе, уулу деп жазыңыздар. Уулу, эгерде уулу болсо уулу, кызы болсо кызы деп жазыңыздар. Фамилиясы менен ов, ова деп жанагындай жазгандардан эмес, уулу, кызы деп жазыңыздар. Же болбосо баласы деп уулунун ордуна. Жана ошондой эле Аллах ыраазы болсун. Ассаламу алейкум. Баарыңыздарга кутман күн, Хаммасына салам деп жазгандар болот да. Ошолордун баардыгыңыздар айтып кетчү нерсе, ошол комментарий бөлүмү бар бул жакта, Ютубтан карасаңыздар, ошол жерге жазып койсоңуздар, жетиштүү болот. Ал жактан окуп, баарыңыздарга жооп бермекчимин. Ошондой. Аллах Таалам ыраазы болсун баарыңыздардан. Кылган баардык дубаларыбыз Аллах Таалам алдында, иншалла, кабыл болгон болсун. Кармап жаткан орозолорубуз дагы эң жогорку деңгээлде сообу менен кабыл болсун, Аллахым. Кармап аткан орозолорубуз жөн гана курсагыбызды гана ачырбастан, биздин күнөөлөрүбүздү дагы кечирген болсун Аллах Таалам. Мындайча айтканда, курсакты ачыруу менен гана элек болбостон, күнөөлөрдөн тыйылбай жүрө берсек, Аллах Таалам биздин, албетте, орозобуздун сообун калтырбайт. Ошол себептен бизди толук түрдө ушул орозонун сообуна жетиш үчүн колдон келишинче уяттуу нерселерден сактанып, көзүбүздү сактап, жеп аткан нерселерден, сүйлөп аткан нерсебизден, угуп аткан нерсебиз, баардыгынан таза нерсени гана өзүбүзгө алып келишибиз керек экен. Чыгып аткан, оозубуздан чыккан сөздөр дагы, албетте, таза нерсе болуш керек, иншалла. Баарыңыздарга чоң рахмат көргөнүңүздөр үчүн аягына чейин. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Амин, роббил аламин.